Учурда Баткен мамлекеттик университетинде 6000дей студент билим алса, анын 10%дайын кошуна өлкөлөрдөн келгендер толуктайт. Тажикстандын Исфара районунун тургуну Шахзот Алибаев бул окуу жайдын биринчи курсунун студенти. Ал укуктук билимин жогорулатуу үчүн келген. Бирок университетте жатаканасы жок болгондуктан окуусунда ыңгайсыздыктар жаралып жаткандыгын айтат. Общежитте болганы да, мисалы, дарс кылыш үчүн бардык шарт. Жатакана болгондо бардык шарттар жаралмак. Азыр биз ижарага батир алып жашайбыз. Ал жерде окуганга ыңгайсыз болууда. Анткени жер үй болгондуктан суу, свет сыяктуу маселелер жаралып, убактыбыз текке кетет. Мындан сырткары ижара акысы да арзан эмес. Жатакана болсо азыраак акча төлөп студенттерге да жеңил болмок. Общежитке азыраак акча төлөгөн болардык, студенттер үчүн анча жеңил болгон болардык. Бизде мына Батмо ачылганына быйыл 18 жыл болгонбуз. Ошо 18 жылдан бери бизде жатакана маселеси кичине көйгөй болуп атат. Студенттерибиз ошо алыстан келгендер, башка өлкөдөн келгендер бардыгы ошо квартирада турушат. Могу жерде жергиликтүү калктын үйүндө. Эми аларга шарт жогураак. Анан кийин эми албетте бул ошо студенттердин билим алуусуна терс таасирин тийгизет. Анан бирок эми келечектен үмүтүбүз чоң. Студенттердин жатакана маселесин чечүү боюнча 200 орундуу имараттын долбоору түзүлгөн. Курулушу боюнча сүйлөшүүлөр жүрүп жаткандыгын жетекчилик билдирди. Мындан сырткары университеттин имараты да буга чейин бала бакча болуп келген. Учурда 300 миллион сомдук жаңы имараттын пайдубалын куруу жүрүп жатат. Курулуш ишке ачса 3000дей студентке ылайыкташкан окуу имараты пайдаланууга берилет. Инвесторлор керек. Бул өтө чоң суммадагы здание, ал здание өзүңүздөр мына көрүп тургандай мынандай типтеги здание курулат. Бул зданиянын общий бардык сметасы 300 миллион сом. Эгерде аны траншка бөлө турган болсок, артында большой чоң активи залы бар, аны кошпогондо 200 миллион. Мен ойлоп атам, шуну поэтапный кылып бүтүрөлү деген ой болот, себеби аны бардык нерсени сразу бүтүрүш өтө кыйын. Баткен мамлекеттик университети 2000-чи жылы түзүлүп, студенттердин саны 15 миңге чейин жеткен. Жалпы республикалык тестирлөө киргизилгенден тартып 4500ге кыскарган. Бул орто билим берүүдөгү сапаттын төмөндүгүнөн деп болжолдонууда. Мындан сырткары кошуна өлкөлөрдөн келип окуган студенттердин саны да чек арадагы абалга байланыштуу кескин азайган. Азыр өзүңүздөр көрүп атасыздар, жылдан жылга талап күчөйүп атат. Жанагы ОЕРТ маселесинин негизинде студенттердин саны азайып кетти да. Өзбекстан менен Тажикстандан окуучулардын келбей калгандыгы болуп калды. Мына жолдорду жабылып, мурда өзүңүздөр билесиздер, Өзбекстандан айрыкча Фергана областынан биздин орто эсеп менен алганда бир 50%ны өзбекстандык жаштар түзбөйт да. А границабыз мына чек арабыз толук жабылып калгандыгына байланыштуу ал жактан бир дагы студент акпай калды, бизге карап келбей калды мындай жаткан. Учурда чет жактардан келген студенттердин саны 600ден ашат. Буга чейин 50%га жакынын кошуна өлкөлөрдөн келген студенттер түзчү. Анткени Кыргызстандагы жогорку окуу жайлардан берилген диплом бажы биримдигиндеги өлкөлөрдө иштөөгө жол ачууда. Ошол себептүү Тажикстан жана Өзбекстандын жаштары Кыргызстандан жогорку билим алууга кызыктар экендиктерин айтышууда. Нургазы Жайнаков, Четинчи канал, Баткен өкүлчүлүгү.